Эхе, туугандар, туугандар, рубль дагы көтөрүлүп атат. Биздин жалпы Россиядагы мекендештер, бир классты басып коюңуздар. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары. Туугандар, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн буюрса 18 апрель 2025 жыл, Ноокат шаары. Адаттагыдай биздин мына ушул Жакшы эле экен онда. курстарды дайым көрүп келаткан көрүүчүлөрүбүзгө мен рубльдун абалын көрсөтөйүн. Могул жерде Доскорода банкта сатып алуу боюнча айтайын. Сааттын жебеси 13:06, туугандар. Жума намазына чейинки курстар. Рубльду караңыздарчы, 1,055тен, доллар 87,00, евро 98,50. Кечээ негизи рубль 1,045 дейин болгон, бүгүн доллар болсо 87,00 болуп калды. Доллар болсо кечээ 87,30 болгон. Аябай жакшы жаңылык, туугандар. Мындай жаңылыкты сөзсүз түрдө группалар менен бөлүшүп, досторуңуздарга таратып коюңуздар. Жалпы биздин Москвадагы, деги эле бүт Россиядагы мекендештер, биздин каналга катталып койсоңуздар, мына ушундай курстар сиздерге так так жетип барып турат. Андыктан сөзсүз түрдө биздин каналга катталып коюңуздар. Байчүшүн банкта дагы мынакей рубльдун абалы 1,055 дейин, доллар 87,00, евро 98,20 дейин. Туугандар, дагы айтайын, жаман көрбөңүздөр, ким лайк баса элек, класс деген нерсени басып койсоңуздар, аябай жакшы болот. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Сонук жакшыбы? Иштериңиз жакшы жүрөсүзбү? Туугандар, мына ушундай жаңылык бизде. Эми болсо акча алмаштыруучуларды көрсөтөйүн. Валютчиктер обменкада дагы мынакей рубль 1,050 тыйын болуп калыптыр, доллар 87,00, казак теңге болсо 0дөн 17 тыйын. Аябай жакшы, туугандар. Азия банкта болсо рубль 1,050 тыйын, доллар 87 сом 10 тыйын, евро 98,70 тыйын. Мынакей, туугандар, бүгүнкү курстар мына ушундай болду. 18 апрель 2025 жыл, Ноокат шаары.